Достор, сиздер менен кайрадан Хаха Топ каналы. Биздин каналга жазылып жана видеолорго лайк басканды унутпаңыз. Ырчы Нурлан Насиптин Инстаграм баракчасындагы колдонуучуларынын саны 1 миллионго жетти. Ырчы анын баракчасына жазылган адамдарга терең ыраазычылык билдирип, ошол эле учурда тамаша иретинде: "Бирок мен той бере албайм, үйгө келип чай ичип кетсеңиздер болот", – деген пикирин калтырган. Муну менен Нурлан Насип Кыргызстан өлкөсүндө Инстаграм баракчасынан 1 миллион колдонуучу жазылган үчүнчү адам болду. Ага чейин ырчылардан Самара Каримова жана Анжелика 1 миллион колдонуучу чогулткан. "Жылдыздар кесибин алмаштырат" рубрикасынын кезектеги коногу ырчы Асель Кадырбекова. Ал өткөн аптадагы каарман тамашоочу Актан Рыскелдиев калтырган тапшырмалардын негизинде дандырга нан жаап, өзүн наабайчы катары сынап көрдү. Ырчы буга чейин "Жаныңда болсом дейм" деген ырымдын клибине тартылып жатканда тандырга нан жаап көргөм, ал эми күнүмдүк жашоодо нанды көбүнчө сатып эле алабыз деп билдирүү берген. Буга чейин наабайчынын жумушу мынчалык оор экенин ойлобогон, мындан ары бул кесиптин ээлерине таазим кылып жүрө турганын айткан ырчы өзүнө жүктөлгөн милдетти канчалык деңгээлде аткара алганын төмөнкү видеороликте көрө аласыз.